سید سر و خاک در Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Базар Коргон, Колот айылынан ушул сиздер көрүп турган көк мончок, көк красавчик, Абакандан келген 3 жаштагы өспүрүм сатууга чыгып атат. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай өспүрүм, чоң жоон өспүрүм издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Азыр мен бир сыйра айландырып көрсөтөйүн дагы, анан жетелеп дагы көрсөтөбүз. Бул мындай былтыр күзүндө үйрөтүлгөн бойдон минилбей калыптыр. Ооба. Окей, туугандар, анда эмесе биринчи жетелеп баскан турганын көрсөтөйлү дагы, анан кыскача маалыматын берип коелу. Эми өспүрүмдү андай деле маалымат болбойт, туугандар. Эң негизгиси баягы жооштугунда, кыял жоругунда булардын. Анан калганын дагы тарбиялап, үйрөтүп алса болот. Былтыр күздө минилген бойдон курукта каралат экен, туугандар, курукта багылат экен. Жаныбар жетелеп караганга жоош, ошол баягы кам минги болуп калган үчүн мингизбейт экен, туугандар. Анан баягы бир басып, атка басып минип алгандан кийин дальше жүрө берет дейт. Биягынан жетелеп өткүн. Баскан турганы, туугандар, бол, токтото бер. Мунун бою канча чыйык болот? 1,60 үстү да. Бою 1,60тын үстү, туугандар. Анкей, жоон, кудай кааласа, жетелеп караганга жоош экен, а? Жоош. Анан муну алган адам кандай кылып үйрөтүп алат эми азыр? Жайлоо күздө минилген, ошоюнча минилет да. Күздө минилген. Баасын 280 000 сомго коюлат экен, туугандар. Аттын кыял жоруктары жетелеп караганга жакшы. Ошол бир гана баягы минип, мээнет кылып үйрөтүп алыш керек, тарбия кылып алыш керек. Жетелеп караганга жоош экен. Такага кандай такаланган? Асып такалагансыңарбы же мындай көтөрүп жөн эле такалаткан? А төрт табутунда такасы бар экен, туугандар. Мынакей, туугандар, колдон келишинче тарттык. Эгер өспүрүм жаккан болсо, ээсине дагы чалып, байланышып, соодалашып алсаңар болот. Мынакей, Абакандан келген, 3 жаш, кудай кааласа. Тишин дагы ачып көрсөтүп койбойлу. Ана тиштерин эми сүрүп атыптыр, а, жаныбар. А өйдө жагын, анакей, тиштерин эми алмаштырып атыптыр. Болду.